сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын пайдасына төмөнкү участкаларды калтырып жазууга жетиштик. Биринчи, Гавасай 12849 гектар Өзбек СССР Кемпироват сол жээк каналын курбагандыгы үчүн. Көксерек 105 гектар. Ал жерде кыргыз жарандары жашаган айылы менен кошо. Баястан 212 гектар. Унгартоо 35 гектар. Уюлдук компаниялардын жана мамлекеттик телеканалдардын антенналары жайгашкан. Акташ 100 гектар. Карасуу шаарын кеңейтүү максатында жана саркынды сууларды тазалоочу жай куруу үчүн. Демаркация учурунда мурда 2017 жылдын 5 сентябрында жазылып бекитилип кеткен Кара Белес участогундагы 25 гектар жер аянтын Ала Бакор районунун Көксерек айылын калтырып жазууга жетиштик. Шахрихансай каналынын башталышы участкасынан өзбек тарап тосуп пайдаланып келген 19,5 гектар жер аянты өзбек тарапка калтырылып, анын ордуна 19,5 гектар жер аянтын өзгөн районунун пайдалануусуна алуу жагы макулдашылып, картографиялык материалдары даярдалды. Баса белгилеп кетсек, урматтуу депутаттар, ушуга көңүл буруп койсоңуздар, себеби дегенде көптөгөн адамдар туура эмес маалыматтар таратып атышты. Муну мына ачык айтканга азыр туура келет жана ачык айтабыз. Ушул маалыматтар чындык экендигин билсеңиздер. Баса белгилеп кетсек, Орто Токой суу сактагычы жайгашкан жер аянты жана компенсация катары алынган жер аянттары да толугу менен Кыргыз Республикасынын карамына калтырылып жазылды. Жана Орто Токой өтүп кетиптир, тияк бияк дегендердин баары калып жалган болгон, мунун баары өзүбүздө калды, биздин жерибиз, биздин платинабыз боюнча.